Ассаламу алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары. Покровканын центрындагы Бизон кийим саткан магазин жана дагы фирменный. Буюрса, ичине кирип көрөйүк. Буюрса, ичине киргенде эле кийимдер турат жайнап. Элдер азыр келип атат, акция деп уккандар. Негизи жанагы супермаркеттин ичиндеги тургандай көрүнөт да, жайнаган, выбор көп өтө эле. Азыр баардыгын эми көрсөтүп беребиз. Бул жакта балдар кийинип аткан экен, акция болуп атканын угуп. Кандайсыңар, жакшы? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жигит, жакшыбы? Кандайсыз? Кийимдерди көбөйткөн экенсиң. Кийимдерди көбөйттүк, аябай эле полный толтурдук. Могу келе жаткан пятница, суббота күнү акция кылайын деп атабыз. Бүткүл товарга скидка болот, полный ассортиментке: бут кийимдерге, курткаларга, футболкалар, шымдарга, полный магазинде болгон товарга скидка болот. И так эле арзан болчу, анан дагы эле скидка болот экен да. Дагы скидка кылайын деп атабыз. Сюрприз болот экен да элге. Болот, аябай жакшы мүмкүнчүлүк болот арзан баада алганга. Так. Эми көрсөтө кетейин. Көрсөтүп кетейин. Өзүм кийип турган эле, например, безрукавка, люксовый качество, сапаты аябай жогору, 2000 сом болчу, скидка менен 1200 сом болот. Болгону 1200 сом, 2 күн, туугандар, жетишип калыңыздар. Бул безрукавка болгону 1000 сом, скидкасы менен. Ползамок 1000 сом. 1000 сом болот. Мындай жазгы ветровка курткалар 1000 сом. Почти жарым баасы түшүп атат да, көрдүңөрбү? 1000 сом безрукавка, 1000 сом безрукавка. Кете берет, аябай эле арзан, туугандар, сонун мүмкүнчүлүк. Моундай свитшоттор, размерлери, түрлөрү бар, баарын көрсөтө албайм, примерно мындай бирден, экиден көрсөтөйүн. 900 сом болчу, например, могулар 900 сом, 800 сом болчу, скидка менен болгону 500 сомдон болот. Аябай сонун мүмкүнчүлүк, түр түр цветтери бар, размерлери бар, келип алып кетсеңиздер болот. Мына өзүм кийип тургандай зип худи, толстовкалар, сапаты жакшы аябай, 1800 сом болчу, скидка менен болгону 1200 сом болот. Бул аябай арзан, мындай баа борбордо да жок, биздин борбордо да жок, бирок биздин Покровкада бар, биздин магазинде. Келип алып кетсеңиздер болот. Курткаларга да скидка бар, аябай арзан болуп атат, сонун мүмкүнчүлүк. Могул курткалар 2000 сом болчу, 9-10-февраль күнү болгону 1200 сом болот, туугандар, 1200 сом. Элестетиңиздер, бул куртка да 1200 сом. Азыркы сезонго уже күн жылып баштады, буюрса, мынакей. Азыр чоң куртканы көрсөтүп кой. Кышкы курткалар да бар, буларга да скидка болуп атат. Балким, бирөө жарым суугураак жака кетип аткандыр же акчаңар бар болсо, алып койсоңуздар болот. Эмки жылы кайра эле кие бересиздер, кыш келет по любому, токтоп калбайт. Так, бул курткалар болгону 1500 сом болуп атат, туугандар, элестетиңиздер, 1500 сом. А убагында кыш келгенде вообще бул көтөрүлөт да. Эмки жылы, эмки жылкыга алып койсо болот экен, э, түрү берет. Почти жарым ба экен. Жарым баасы болуп атат. Могу курткалардын баарына 1200 сом. Бизден соода кылып жүргөндөр билсе керек, азыр ай ай деп атат да, эртерээк алып алыптыр депчи, ташпай турганда эле. Так, бул курткалар North Face, сапаты аябай жогору, сонун, быйыл аябай мода болуп, жаштар көп кийди аябай. Болгону 2000 сом болот, буга чейин 3500 сом болчу. Дальше көрсөтө берейин, э. Силер кирип көрө бергиле кыдырып. Мынакей, бул курткада болгону 1500 сом болот. Мынакей, жакындап келип сапатын көрсөтүп коюңузчу. Арзан бирдекелерди эле сатып атат экен деп ойлоп калбасын. Жок, ушул магазинден кийинем негизи, жакшы. Бут кийимдерди көрсөтүп кетели. Мына катардан. Скидка бар. Эмне түрлөрү көп. Түрлөрү бар. Канча деген эми, мындай основной ун көрсөтүп кой сен. Летний бут кийимдер бар, азыр кышкы бут кийимдер бар. Ошону азыр алып койсоңуздар, выгодно болот да. Просто 2000 сом, люксовый качество, Найк, 2000 сом, Найк Air Zoom. 2000 сом болобу булар? Болот. Булар негизи 3500 сомго чейин сатылган бут кийимдер. Сапаты аябай жакшы. Арзандары арзан эле болот, 1000 сом. Ана 1000 сомго мындай бут кийимдерди каяктан табасың, э? 1000 сом, Глобал. Мондай модный кроссовкалар бар, 1000 сом, элестетсеңиз. 1000 сом эмне деген, э? Аябай бекем. Зато канча кийесиң буну? 1000 сомго бир жолу кийип деле көрсөңөр, не жалко го дейм азыр. Найк мондай подростковый лар да бар, жакшы. Air Force, 2000 сом. Булар 2700дөн сатылчу, скидкасы менен 2000 сом болот. Аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Несезонный бут кийим десеңер, мынакей, азыр сезонный могулар, наоборот, термо кроссовкалар, Адидас, Найк, Найктар бар, размерлери бар. Булар 3200 сомдон болчу, 3200, 3000дөн болчу. Азыр скидкасы менен болгону 2000 сом болот. Шаарда бут кийим алып жүргөндөр билсе керек, ушул эле кроссовкалар 3500 сомго чейин сатылат. Алдабайын, 3500 сомго чейин сатылат. 2 күн булар болгону 2000 сом болот скидкасы менен. Аябай сонун мүмкүнчүлүк. Постоянно ошо 2 күн. Калгыла. Бир айда канча жолу акция болот? Пока эми биринчи жолу бул неме, пробный кылып көрөбүз, анан клиенттердин немесине карайбыз. Бир сыйра товарлар жаңылатайын дегем го, а то место жок калды уже койгонго, товар койгонго место жок болуп атат. Бул жакта кроссовкаларды да көрсөтүп кетиңиз баарын бир сыйра. Бул кроссовкада негизи 1000 сом экен, но кроссовкада жагат, сонун, жеңил. Но эми мартта келгенде кийсе, мартта кийсе сонун да буну. Ооба, уже кар деле кетип баштады. Ооба, 1000 сом го, кандай сонун. Мындай кожаный лар да бар, таза кожа, 3000 сом болот. Могу кожаный, э? 4000 сом болчу бул негизи өзүнүн баасы, 3000 сом, таза кожа, турецкий. Могулар да кожа, 1800 сом болот. Анан кийин дальше кете берели, кийин түшүнүктүү болчу. Шымдарга, джинсылар 1000 сомдон болот, болгону 1000 сомдон, туугандар, 2 күн. 1500 сомдук джинсылар 1600дөн бар болчу, 1700дөн бар болчу, 1000 сомдон болот болгону. Түр түр размерлери бар, түстөрү бар, кара түсү бар, көк бар, начосу менен бар. Сапаттары аябай жакшы, аябай сонун мүмкүнчүлүк. Бананка, прямой лору бар, жаштар кие тургандар. Аябай сонун мүмкүнчүлүк, жетишип калыңыздар, 2 күн болгону. Бул жакта спортивный лар бар, шымдын түр түрү бар, классический бар. Так, бул жакты көрсөтөлү. Бул жакта кепка, шапкалар биздики, бул жакта классический шымдар. Анан бул кышкы бут кийимдер. Кышкы бут кийимдерге да скидка болуп атат азыр аябай. Так, мындай жүнү барларга, олар, допустим, 2300 сом болчу, скидка менен болгону 1300 сом болуп атат. 1000 сом скидка болуп атат, 1000 сом, элестетиңиздер. Олар 1500 сом болот. Тоже сапаттары аябай жакшы. Олар 1200 сомдон болот, 2000 сомдон сатып чыктык. Жүнү бар, Колумбия, алып жүргөндөр билет. Бүткүл, короче, могу бүт бут кийимдерге скидка бар, 1000 сом, кышкы. Так. Көрдүңүздөр бир сыйра, бул жака. Бул жакта да бут кийимдер бар, 1000 сом. Өйдө жагы мына, бул классический варианттарда 1300 сомдон болуп атат. Бүтүндөй сатылчу 1300 сомдон болуп атат. Так, термокроссовкалар тоже Хока, болгону 2000 сом болот. Сапаты аябай жакшы. Анан жанагы свитшоттор, например, 500 сомдон дедим го. Мынакей, түр түрү бар, размерлери бар: ак цвети бар, карасы бар, көгү бар. Анан мындай курткалар жазгы 100 сомдон дедим го. Ошол көрсөтсөңүз бир сыйра. Кыш калып туруп. Негизи кийим деген ушундай болуп туруш керек да, шыкалы, выбор көп болупчу. Келген киши мындай бир жерге эле келе турган болупчу. Барсеткаларга да кылабыз буюрса. Бүткүл, короче, магазинибизде эмне бар, полный скидка бар. 2 күн келип жетишип калыңыздар. Двойкалар бул жакта, буларга да скидка бар. Бул жакта мындай тройка бар, допустим, тройка бул 2200 болот, жилеткасы менен, мындай полузамок ичинде и шымы бар. Мындай толстовкаларыбыз бар, буларга да скидка болуп атат. Мындай двойкалар бар асты үстү менен, булар так 1800 болот. Мынакей, могу двойка, мынакей шымы, бул жакта шымы менен 1800гө аябай сонун мүмкүнчүлүк, жетишип калыңыздар. Бул жак безрукавкалар, мындай жылуураак десеңер, рубашкалар бар, полузамоктор бар, свитшоттор бар, футболкалар бар. Бул жакта кыскасы, 9-10-февраль күнү, пятница, суббота, ушул келе жаткан. Бүгүн уже среда болуп калды, среда, четверг, пятница, 2 күн калыптыр. Туугандар, сиздерди күтөбүз. Буюрса, келип кийинип кетиңиздер, аябай сонун мүмкүнчүлүк, 2 күн болот. Анан акция кышкы кийимдерге уланат, кыш бүткөнгө чейин курткаларды ошол арзан баа менен алып калсаңыздар болот. А калган бүткүл товарга болгону 2 эле күн акция жүрөт, 2 эле күн. Ошол 2 күндө келип жетишип калыңыздар, туугандар. Баарыңыздарды күтөбүз. Ассалам алейкум.